Ош Кара Суу багыты өлкөдөгү кооптуу жана жол тыгыны көп катталган каттамдардын бири болгон, эми бул көйгөй жолду кеңейтип, капиталдык оңдоп сүзүүнү өткөрүү менен чечилип жатат. Мында жалпы 19 чакырым жол оңдолууда, жол 4 тилкеге чейин кеңейтилип жатат. Параллельный проектирование менен башталган былтыр ноябрда. Президент Садыр Жапаров Ош облусуна болгон иш сапарында Ош Кара Суу жолунун курулушу менен таанышты. Өлкө башчы жумушту жылдын аягына чейин толук бүткөрүү талабын койду. Учурда жолдун курулушу 30%га аткарылган. Быйыл октябрь айына чейин октябрь ичи асфальтын бүтүрсөк, жылдын аягына чейин толук обустройство, разметка знактары менен быйыл бүтүрөбүз. Анан каражат болжолду азыр долбоору күтө элек параллельный жолдо 2,5 миллиард, 1,5 миллиард стапфонддон былтыр бөлүп бергенбиз. Ошо кошумча дагы быйылга керек болот. Бөлүп беребиз. Иш токтогосун, самый главный иш токтогосун. Бул жол акыркы 40 жылга жакын убакыттан бери бир да жолу капиталдык оңдоп түзөдөн өткөн эмес, алгачкы жолу толугу менен жаңыланып жатат. Стратегиялык маанидеги бул долбоордун жалпы баасы 2,5 миллиард сомду түзүп, республикалык бюджеттен каржыланууда. Долбоордун алкагында бир көпүрө да курулуп жатат. Бул Ош Кара Суу жолунун Сабай каналынын үстүндөгү көпүрө 12-километрде турат. Көпүрөнүн жалпы узундугу 18 метр, ал эми турасы болсо 24,5 метр. Бүгүнкү күндө курулуштун биз график боюнча артта калган жокпуз, наоборот, опережениеде кетебиз азыр данный момент. Азыркы учурда балкалардын монтаждоо иштери жүрүп жатат. Аталган унаа жолун реконструкциялоо долбоорунда бир гана унаалар эмес, жөө жүргүнчүлөр үчүн да заманбап шарттар каралган. Жол жээгине тротуарлар жана атайын вело жолдору да салынат. Мурда пробка бар эле, азыр эми 4 тилкели болсо пробка жок болуп калат буюрса. Жакшы болуп калат, кеңири болуп калат, Кудай кааласа. Жолдон азан тутайын деп калдым. 30% туtup калды иншалла. Ош Кара Суу багыты боюнча күнүнө миңдеген жеңил жана оор жүк ташуучу унаалар өтөт. Эми жолдун жаңылануусу менен аймактын логистикалык потенциалы артып, 4 тилкелүү жол өткөрүү жөндөмдүүлүгүн бир топ жогорулатмакчы. Бул жыл облуста жалпы 482 чакырым жолду жасоо пландалууда. Алмагүл Эркебай кызы, Алтымыш Жантемир уулу, Ош ТВ.